Эмгекчил айылынын тургуну Эмилбек 3 гектар үлүш жеринен чөп жыйнап жаткан маалы. Алдыда дагы 2 чабык болот деп үмүт кылып турат. Быйыл чөп жакшы чыгып, жер ээсинин эмгеги кайтты. Кудай буйурса болуп калат. Экинчи чабык кылса болот. Азыр суу жакшы эле да. Кенен эле болуп атат. Суудан маселе деле болгон жок быйыл. Кудайга шүгүр. Мурда 10-15 күн жүрүп араң алсак, быйыл айткан убакыттан кыйын болсо 1-2 күндөн кийин алып аттык. Очереттер жетишип эч ким деле нааразы болгон жок сууга. Азыр жарымдап калды. Дагы бир жуманын ичинде толуп бүтүп кетет деп ойлоп атабыз. Аба ырайы жакшы болуп турса эле. Нарын районунда чөпкө чалгы салынганына аз гана болду. Ал эми Жумгал Кочкордо өнөктүк тең ортолоп, азырынча ар гектарынан 550-580 центнерден айланууда. Ал эми техника менен камсыздоодо маселе болгону менен иш ыргагын аксатпоо максатында атайын график менен бөлүштүрүлүүдө. Баягы союз КСТен калган пресс подборщик менен иштейбиз. 78 жылкы бир жагы, 80 жылкы, эң жаңылары 90 жылкылар да бизде болгон ошолор. Трактирлер болсо эми акырындык менен жаңын алып кетат. Ошо пресс подборщиктин баягы запчастары бизге кымбат чынында. Былтыркы абалды эске алганда быйыл Нарын облусу боюнча тою жетишерлик көлөмдө жыйналат. Андыктан чөпкө болгон баанын ылдыйлашы да байкалат. Маселен, учурда бир боо чөп 150-180 сомдун тегерегинде бааланууда. Азырынча мурдагыдай Чүй, Ысык Көл облустарынан ташыгандар жок эсе. Чөптүн чыгышы жакшы. Жылда караганда арзан. А бирок ошого жараша тиги солярка услуга аябай кымбатыраак болот. Болбосо жакшы эле, жылдагыдан чөп көп. Теңир тоодо тоют топтоонун биринчи чабыгы алдыдагы 10-15 күндө аяктары күтүлүүдө. Бир гана Атбашы районунда чөп чабуу өнөктүгү эми гана башталды. Нуркыз Абдрахманова, Нуруза Балаев, Ала Тоо 24, Нарын облусу.